Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан боордош биздин мекендештер. Ноокаттан салам айтамын. Айдын биринчи күнү, 1-июнь 2025-жыл, аптанын базар күнү, дем алыш күнү. Сааттын жебеси 9дан 59 мүнөт өттү, мынакей 10 болоюн деп калды. Бүгүнкү ноокаттагы валюта курс баалары кандай? Биринчи мына акча алмаштыруучу жерден баштайм, анан бир банкты дагы көрсөтөм. Доскрада банк иштейт, билесиздер. Акча алмаштыруучу жерде рубльдун абалы мынакей, сатып алуу 1 сом 10 тыйын, 1ге 1 негизи. Доллар 87 сом 40 тыйын экен. Бул акча алмаштыруучу жерде дагы эле мына ушундай. Рубльдун абалы негизи жакшы, базар күнү болсо дагы түшкөн жок. Буюрса, жаңырган аптадан, мына ушул айдан буюрса, рубль дагы эми көтөрүлүп калат деген жакшы ойдобуз, ишеничтебиз. Мынакей, туугандар, Капитал банк дагы негизи иштеп аткан экен. Анан бул жакта Доскрада банк дагы. Капитал банктагы валюта курс баалары: доллар 87,30 сатып алуусу, евро 97,80, рубль болсо 1ге 1. Доскрада банкта дагы эле рубльдун абалы 1ге 1, евро 98,65, доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Каналыбызга катталып коюңуздар, буюрса, сиздерге мына ушундай күнүмдүк курстарды жеткирип, билип берип турабыз. Ноокат шаары.